Жөлөк пул алуу үчүн айлык акы канча болушу керек? Пособие алуу үчүн айлык акы мынча болуш керек деген эч кандай көргөзмө жок. Ошол жанагы эле айтып аткан ошол киреше эң төмөнкү кепилденген кирешеден ашпаш керек. Мисалы үчүн мындай айтайлы. Бир үй бүлө, күйөөсү, аялы экөө бар, 3 баласы бар. Үй бүлөдө 5 жан жашайт. Күйөөсү иштейт, 10 миң сом айлык алат. 10 миң сом айлыкты ошол үй бүлөнүн 5 мүчөсүндө бөлүп келгенде 2 миң сомдон тура келет дагы. Жанагы эң төмөнкү кепилденген киреше 1000 сомдон ашып кетет. Жөлөк пул чыкпай калат. Эгерде ошол үй бүлөнүн бир айда тапкан кирешеси 5 миң сомго жетпеген киреше болсо, анда алар жөлөк пулга кайрылса болот. Бул жер үлүшү бар адам, жер үлүшү болгондо дагы сууга жер үлүшү 5 соттуктан көп болсо, бул адам жумуш менен камсыз болду деп эсептелинет дагы. Ошол жер үлүштүн мен жумуш менен камсыз болдум, жер үлүштү иштетем мен, андан түшкөн киреше ушул деп туруп, ошол жер үлүштүн негизинде жөлөк пулга чыкса болот. Башка кирешеси жок болсо эгерде. Эгерде бир эле жер үлүштү карабай башка кирешеси менен, башка иш менен алектенип, башка кирешелер болгон болсо, анда кирешеси ашып кетсе жөлөк пул чыкпайт. Ал эми ошол 95-жылдан кийинкилерге жер үлүш берилген эмес. Ал жарандарыбыз жумушсуз деп эсептелинет. Алар ошол райондук же шаардык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыктарынын иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү деген бөлүм бар. Ошол бөлүмгө барып каттоого туруш керек. Жумуш издөөчү каттары, жумушсуз катары. Анан ошол жерден биз ал жарандарга бош жумуш орундарды сунушташыбыз керек. Сунуштап, ошол жерден ал адамдарды биз жумушка жайгаштырганга көмөк көрсөтүш керек да. Аларга биз ошол 1000 сом, 1200 сомдук пособие эмес, аларга андан көбүрөөк айлык алып, мындай өзүнүн мындай жумуш таап, кирешесин көбөйтүп, жашоосун оңдоп кеткенге шарт түзүп жардам беришибиз керек. Жөлөк пул алуу үчүн сиздерде суроо жаралган болсо, төмөнкү номер жана баракчаларга кайрылсаңыздар, сиздерге адистер өздөрү жооп берет.